Жакында президентибиз Сооронбай Шарипович Ошто жыйын өткөрүп атканда бир топ жетекчилер уктап жатты. Ошолорго кандай чара көрүлөт? Бул суроо. Катуу чара көрүлөт. Менин оюмча, жумуштан бошотуш керек убакытты. Чыны менен, ал 3 күн мурун болду. Кечээ бери бул жерде болуп атабыз. Анан видеосун көрөлү, көрүп, Видеосун чара кабыл алабыз. Ал уяттуу иш болду өзү. Себеби президент менен көрүшөм деген Кыргызстандын жараны бир мезгил, бир топ мезгил толкунданып, көрүшкөндөн кийин бир мезгил сүйүнүп жүрөт да, президент менен көрүштүм деп. Урматтуу депутаттар, урматтуу Тынчтык Ибраимович, сиз айткан маселе боюнча Ош жергесиндеги форумда урматтуу Сооронбай Шарипович катышкан убакытта биз видеону карап чыктык. Ошо бир да жетекчи уктаган эмес экен. Сооронбай Шарипович ошо саат 10дон 12ге чейин болду. Видеонун баарын көрүп чыктык, бир дагы жетекчи уктаган эмес экен. Туура эмес маалымат болуп атат. Анан форум болсо дагы түштөн кийин дагы 3-4 саат уланган. Ошол убакта уктап кетсе, эми аткаруу бийлиги, өкмөт чара колдонот болуш керек. Ошон үчүн көчө бүгүн айтып аткан маалымат туура эмес. Сооронбай Шариповичтин убагында бир да жетекчи уктаган эмес. Рахмат.